Насыя. Насыя берүүчү уюм менен карыз алуучунун ортосунда түзүлгөн келишим. Насыя берүүчү карыз алуучуга белгиленген шарттар боюнча акча каражаттарын берет. Учурда дүйнө жүзү боюнча миллиондогон адамдар үчүн насыяга товарларды алуу кадыресе көрүнүш болуп калды. Анткени бул керектүү буюмду айлап, жылдап аны сатып алуу үчүн акча топтоп убара болбой сатып алуу мүмкүнчүлүгү. Керектөө насыялары бүгүнкү күнү Оптима банктын абдан популярдуу продуктуларынын бири болуп эсептелет. Оптима банктан сиз автомашиналарды, тиричилик техникаларын, мебелдерди сатып алуу, ошондой эле турак жайды оңдоо үчүн насыя алсаңыз болот. Эгерде сизге окууга төлөш, үйлөнүү тоюн өткөрүү керек болсо, а балким сиз жөн гана саякатка чыккыңыз келсе, анда Оптима банкка кайрылсаңыз болот. Биздин банкта кардар насыяны ар кандай валютада: сомдо, АКШ долларында алса болот. Мында кардар керектөө насыясын каалагандай жана эмнеге керек болсо пайдалана алат. Эгерде сиз жеке турак жай сатып алууну кааласаңыз, анда Оптима банктын ипотекалык программасы абдан кыска мөөнөттүн ичинде сиздин кыялыңызды ишке ашырууга мүмкүндүк берет. Ипотека термини грек сөзү жана кыймылсыз мүлктү сатып алууга узак мөөнөттүү насыя алуу системасын билдирет. Байыркы Грецияда күрөө коюп насыя алышчу, мисалы, жерди. Ал эми карыз алуучу бир эле участогун бир нече насыя берүүчүлөргө койбошу үчүн атайын белги, түркүк же таш орнотушкан. Ал болсо бул участок күрөөдө турат дегенди билдирген. Ошондой эле Оптима банктан ипотекалык насыяларды үйдүн курулушуна, турак үйдү алмаштыргандагы ортодогу айырмага багыттоого болот. Насыя кайсы валютада болушун сиз өзүңүз аныктайсыз: сомдобу же АКШ долларындабы. Оптима банктан ипотекалык насыялар 10 жылдык мөөнөткө берилет. Ал эми анын жылдык пайызы 20%дан башталат жана эч кандай жашыруун комиссиялар жана тарифтер жок. Насыя алууда сатылып алынган кыймылсыз мүлк банктын күрөөсүнө коюлат. Ипотека абдан ишенимдүү чечим, эгерде сиз акчаларыңызды туура инвестициялоону чечсеңиз. Кыймылсыз мүлккө болгон баалардын өсүшү, валюталардын өйдө ылдый болуусу сиздин ай сайынкы төлөмдөрүңүзгө таасир бербейт. Кандай гана учур болбосун, сиз башында макулдашылган сумманы төлөйсүз. Оптима банк: чоң өзгөрүүлөргө насыялар.